إليه ترجعون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار Құдайдарға еңді қабыл қыла көр. Құдай өзің ушул оқылған Құранның сообун Құдайдың кулу пайғамбардың үмметі мүлде мұсылман марқұмдардың арбақтарына, ата-бабаларыбыздың арбақтарына, жақындарыбыздың арбақтарына, енелеріміздің арбақтарына қалыс бағыштадық. Жаратқан Алла Таала өзің ушуларға сообун жеткіре көр. İşimizde iyilikte kıla kör. Amin. Allahu Ekber. Kırgız eli kılım arıtkan bayırk el, Kırgız elinin ruhani dövlötünün tuğçokusu olgan Manas bayanı elibizde aytılat başkanı koyup Manas'da aytты. Ошол Manas önörün azdık деп келаткан азыркы Manasчы залкарыбыз Dövletbek Sıdıkov Manas'tan üzümde aytıp koysa. Arabаңыздар кыдырды арыган кыргыз журту. Саяк атам ұрпақтары. Атабыздын арбагы колдосун. Айбек айтат чоң казаттан айт деп анан бираз үзүндү айтып берейин. Бейжинде кыргыздын журту камап алып аткан жеринен үзүндү айтып берейин. Ошо Эсенкандын чебин камап турганда Эсенкан кароолго чыгып карап кыргыздын эл экенин, сел экенин көрүп чет Бейжиндин андыгын бербесем болбойт деп турган жерине бираз сүндү айтып берейин. Ай күл маммазга улам акулла минни барбайып ата кең маммаздардайып акелте мылтыга сынып арбагы журттан ашынып тилиги тегизери теңири сүйгөн эгиздери жан жаратып кудурет мындайды бербейт дегеле шай колдогон шерлеле түнү өткөн жерине түптү мазар орнугун басып өткөн жерине баш алуу мазар орнугун ата кең Манас көкжалды кайып бирлери колдогон кечөгүнү сурасаң жайда кайгыры коштогон жалбарыстан окшогон жалданып киргенде алдынан менде тоспогон алдынан чыкпан оңбогон жараткан теңири колдогон эрден Манас кабылдан арасына Бейжиндин элчи салган эмеспи эл бийлеген сурасаң челчи салган эмеспи жазы жак жалпак тил жумуру баштуу бендеден чөчөн салган эмеспи көптү көргөн данышман көсөм салган эмеспи кара тилин кайраган кан алдында тайбаган калыстыгын жарлаган эрден салган эмеспи белгилүү тууган момундай белден салган эмеспи аргынгандын ажыбай үзүктөй калпак эршуту так ошондон арага жүргөн экен ушусу азыркысын караса атаң кыргыз тукумун эрдигин айтып бар деле аяламдын өзүндө кеңдигин айтып бар деле өдөнүн чөбү пас болот кыргыздын элин аз болот аз экенге карабайт өлүм кайдан экен деп кара жанын аябайт уран салып киргенде баскан жерин дугулган калайман салып чугулган ылдыйдын чөбү пас болот кытайдын эгели чөп болот так ошондо жанагы чөптөй жайнап көп болот көптүгүнө караса так ошондо жанагы темир аркан торчоң көп тегиз балбан колчоң көп тегеректе балам деп бөрүдөй талап кыргызга кыйын мүшкүл салам деп салганына карабайт атаң кыргыз тукуму карадан аябайт намыс десе жүгүргөн эми түкелей басып бүгүлгөн жоону көрсө сүйүнгөн катынын көргөн немедей кашкая күлүп жүгүргөн өлүм десе жүгүргөн өкүм кыргыз эмеспи өлгөн
өлгөн сайын нөрчүгөн, чапкан сайын түтөгөн, барган сайын күчөгөн. Кайран кыргыз тукумбу тегеректеп жергеге коңгон экен ушуну так ошондо караса. Эсенганга барганда хан алдында жанагы канча күндөн бери карай хан алдында кеп айтып, Кабылан Манас жарлыгын так ошондо көп айтып эми барганда азыркысын караса келгени миң элчини мына ошондо жанагы ало кенин коңурбай соймок болуп алыптыр. Эки көзүн кашайтып оймок болуп алыптыр. Заварызындан түйүнне салмак болуп алыптыр. У ачтып күйүнне аркан салып башына, азап салып башына так ошондо жанагы башына ок кийгизип так ошондо чыммачынын эрдигин ушул жерде билгизип соймок болуп алыптыр. Эсенгананда кеп айтат, коңурбай болбой жерге кир, айгараңгы көргө кир. Эзелтен калган салт экен, эзелтен калган нарк экен. Элчи менен ырчыга өлүм жок эми жүрүүчү, ара жолго киричи, арасына барганда, элчисин союп салганда сени түрүү коёбу, каптап кетсе бүгүрүт так ошондо жанагы катын менен балаңды кармап алып соёбу. Карынан алсаң оңгулбайт, эзелибизди согулбайт. Так ошондо нетесиң, мына минтип турганда, не муратка жетесиң, кече күнү сураса, атаң көрүү дүнүйө, мына ошондо оңурбай, коломолу кол алып, колдон тандап сора алып, темир аркан торчон көп, тегиз балман колчон көп, кызыл күрмө жеңи жок, кытайы бар веги жок, кара күрмө жеңи жок, калдайы бар веги жок. Эрендердин барысын чайлап алып бергенде, көк качан мадыккан камдап алып бергенде, ары жагын сураса, маңдай темири маңшал, кургу темири куттан алып, жоору куйдук жоон алып, жесумчуктун тукуму жерге сөбөрөк буйрук алып, эрдин барын бергемен, эбеге сурасаң, шердин барын бергемин, коломолу кол алып, безден кыйын зор алып, ары жагын сураса, маңгулдардан зор алып, так ошондо жанагы кетердин улуу дөжөлөй, аны дагы бергемин, чабдаратчан эзгара, манжулуктан ал болуп, касиеттүү жан болуп, так ошондо сураса, өзүмдүн улум бөрү көз, аны камдап бергемин, ары жагын сураса, атаң көрүү дүнүйө, байлалуу жаткан балбаны, адамдын мурду кулагын, тумар кылып тагынган, так ошондо жанагы колодон курган бурканга кулайым деп жалынган, эчен деген нербирдим, эчен деген шербелдим, ошолордун барысы мени басып өткөндө, жердин бети термелде, так ошондо жанаса, каскактын айдан алгандан, катырып жолго салгандан, ошондо жанагы темирден айдан алгандан, темирнишип салгандан өлүм десе жүгүргөн, так ошондо жанагы канжыга алычын, эми байлап жүгүргөн, эбеге истер бердим, эрден тандап шер бердим, темир аркан төрчөндөн тегиз балман колчондон, болумдусу бетинде, болбогону көтүндөн эрендер четинде, коркоктору четинден так ошондо караса, мылтыктууну колго алып берендерди четке алып, ошондо бетке алып, эми ошону бергенде так ошондо барбайсың, атаң көрүү бурутту айдап жүрүп албайсың, алдыңдагы карагыр аспагандай кылбайсың, бери көздөй бурутту баспагандай кылбайсың, ара жолгон элчиси эми келип турганда, эми союп салам деп, так ошондо безиндин, ушу экөөнүн мына ошондо кегин деп, кетирбестен алам деп, балакеттиң айтканың, бул айтканың кандай кеп, атаң көрүү дүнүйө, минтип жүрсөң оңбойсуң, эзели болбойсуң, так ошондо буруттун эрекенин көрөлү көңүлүнө мөгөнүнгө дегениң мунара жайын сураба мунаранын үстүнө, эми чыгып баралык аптап келген бурутка, эми каша айтпай көздү салалың, колдон келсе бурутту, койгулнашып сүрөөлү, ит өлбөстүн кара чөл, кечирип айдап алалы, так ошондо жанагы ара көткөн ара жолдун өзүнө айдап кирип салалы, колуңдан коңурук келбесе, көтүңдү кысып жүрбөйсүң, так ошондо жанагы көдөксүнүп сүйлөйсүң, так ошондо жанагы эрендериң бетинде, коркокторуң четинде, так ошондо барганда ак куланын үстүнөн неге манас сайбайсың, так ошондо жанагы кетирбегиң албайсың, азыркысын караса, дегенине көнөлү, бежинди сураса, алтай бийлик берели, андан көрө жанагы уучидип жайлайлы, анын менен манасты, мына минтип алдайлы, кандай десиң коңурбай, азыр көздү салалы, деп ошондо жанагы азыркысын караса, эрен туган эсенкан, мунаранын үстүнө эми чыгып бара эле, кенттегениң мунара жайын сураба, мунаранын бийиги 60 класс момундай, так ошондо жанагы билтерисин каптаган, доул менен чаптаган, өзүң көргөн доулбасты койдурган, атаң көрүү дүнүйө, ал кагын алтын чойдурган, ары жагын сураса, бөкөлөргө чаптырган, 6 күндүк жериңе ашпай уулган, жакыныраак там болсо кыйроо бербей жыгылган, өзүң көргөн доулбастын урулдуруп, доулу кулак тундуруп, безиндиктин
сыйлачу так ошондо жыйдырып аяктагын караса так ошондо жанагы кылкан дунайдан алгандан качырып жолго салгандан эреендер келип алыптыр жарама кылыч байланып жаар күндөй шайланып шерлер келип алыптыр жалгыз көздүү дөсү бар кудай бетин салбай кал ат көтөргүч жөөсү бар так ошондо жанагы бежиндиктин калың журт тополоңу тоз болуп түбү менен козголуп эсен канды сурасаң атаң көрү дүние салтанаты бир далай көрүнүшү момундай эми чыгып барды эле айлананын өзүнө эми көзүн салды эле так ошондо жанагы ары жагын сураса албан түрлүң эри көрдү эми укмуштуу кыйында шер көрдүң бөрүдөй болуп жаланып таң ошондо камданып айт дегенден ойт берип бешиңе кирип жетчидей тебелебеми бешиндин тентүгүнө жетчидей азыркысын караса байланып жаткан балбаны эреендерин көргөндө так ошондо буруттун эре экенин көрдүмбү өлүмдүн кайра тартпаган шер экенин көрдүңбү ат үстүндө туулган мына ошондо жанагы ташка кесип киндигин мына ошондо буунган эрең кыргыз тукуму азыркысын караса кантип айтпайм ушуну пилдин жүгүн кийгени бириминге тийгени жарагын темири кийгени жалгыз саңга тийгени жоо дегенде сүйүнгөн катынын көргөн немедей каская күрүп жүгүргөн ат үстүндө туулуп баскан кыргыз эмеспи муздабандын белинен ашкан кыргыз эмеспи ой суратып бежинде чапкан кыргыз эмеспи түбү менен бежинде кырган кыргыз эмеспи туу түбүндө булк этпей турган кыргыз эмеспи миңди көрсө шашпаган миң душманды бирөөсү көп экен деп качпаган коркуп колтук ачпаган эрең кыргыз тукуму азыркысын караса мына ошондо бежинде камап жаткан учуру алды жагын караса так ошондо жанагы ак була мини барбайыба таң маназдардайы алдын сала бергенде адамай 6000 эрдин сүрү бар артын сала бергенден ажыдаардын түгү бар жалаңкычтай бөрүнүп жерден чыга калгандай жести бөлүк аргандай көктөн түшө калгандай көрүнүшүң аргандай карачаар кабылдан окус берип ойт берип так ошондо жанагы капталында чамынат жаратарчы немедей көчүгүндө көкбөрү так ошондо камынат алып кара куш зымырык төбөдөн бутун салыптыр ажыдаар маржылан алдынан сойлоп алыптыр так ошондо жанагы ажалдын анык көзүндөй жалаңгычтын көзүндөй так ошону көргөндө мына ошондон кесенган эрекенин билдемиң эбегейсиз маназын азамай жер экенин билдеме жанында кырк бөрү эми кам манастын жөкөнүң атаңдын көрү дүние кайыптан гана туугандан ушуну эми ушулар гана келгенден учуруңу баракелде дөкө айтканың арбый берсин. Жагы экинчи бөлүктө дагы убактыбыз болсо дөөлөткө манас айттырабыз. Азыркы кириш сөз мамлекеттик жана коомдук ишмер Эмил Каптагаев агабызга берсек. Арбаңыздар, урматтуу туугандар. Мына бүгүн бир топтон бери ушу даярдап, чыгынып, камынып келаткан ишибиздин дагы ошол башталышында отурабыз. Куш келипсиздер. Бу илгертен элибизде бир жакшы сөз бар да, ошо аскартоо аягы барып чап болот, атадан алтоо болсоң да сыйлашпасаң жат болот. Мына биздин саяк эл, чоң эл, мына азыркы Кыргызстандын кайсы облуска, кайсы районго барбагын, мына биздин бир туугандар бар, бирок ошол замандын угуна жараша, замандын ыгына жараша илгерки жоокерчилик заман, баатырчылык заман өтүп, тайлак, атантай тайлактарын заман өткөндөн кийин орус букаралыгын алып, оруска кошулгандан кийин аймак бөлүнүп, тууган ортосунда катыш болбой, чынын айтканда эле баягы тууган арасы ажырап кеткен да. Мына ошонун бир кайра кайрылсак, туугандык нукка түшсөк, саяк атанын тукумдарынын башын бириктирсек деген тилек менин оюмча бардык эле жерде айтылып келген. Мына бирок ошо биримдик, ынтымак жөн жерден болбойт. Өзүңөр билесиңер, ынтымак кайсы жерде болот? Бир максатка биригип, бир жакты кара кыймылдаса ынтымак болот. Же болсо бир ишти колго алып, бир ишти түптөйбүз деп ошого жабыла көтөрсө ынтымак болот. Мына ошо акыркы 2 жылдан бери бир топ ушу мындай демилгечилердин аракети менен ушул өзүбүздү тактап алсак, өзүбүздүн тегибизди тактап алсак, өзүбүздүн элибизди тактап алсак, ким кайсы жерде жашап атат, ошол жерге барып жашап калган тарыхы кандай, ошол жерде жашап калган санжырасы кандай дегенди тактап келсек, мына ошонун аркасы менен элдин башын бириктирип алабыз деген бир жакшы ой, жакшы тилек болуп,
мына ушу 2 жылга чукулдап калды, бир топ иштер жасалды. Өзүңөр билип атасыңар, мына жерлерге барып, атайын экспедиция деп бизде мына демилгечи топ ошо жолугуп, барып сүйлөшүп, ошо менен катар эле мында өткөн илгерки санжыраларды көтөрүп, Тоголокмолдодон баштап Бала Айылчы да башка деп эски санжыраларды көтөрүп, ошо менен катар эле мына биздин окумуштуулар мына бул жерде отурат, бизден ошо Абылбек Асанканов, мына Дөөлөт Сапарбаев, мына чоң окумуштуу тарыхчылар менен сүйлөшүп, мына ошону астыга жылдырууга 1-2 кадам болуп калды да, жылып калды. Анан бүгүнкү чогулганыбыз болсо, ошол ишти андан ары карай кандай улантабыз, кандай баягы жыйналып, кандай күч дем бере алабыз ошо демилгечилерге, жерлерде кандай салым кошо алабыз деген маселелерди, анткени астыда мына саяк санжырасын тактоо, бир түзүмгө алып келүү, ошону кемтик болгон кайчылаш же болсо калпыс болуп калган жерлерин толуктоо, саяк урусуна кирген ар бир уруктун тукумдарынын бүгүнкү күнгө чейинки баягы уулдарды камтыган санжыраларын жыйноо, ошолорду бир топтом кылып, бир түзүмгө алып келүү, бул чоң иш. Муну кандай экспедиция, кандай окумуштуу болсо жасабайт, жасаага мүмкүн эмес. Бул ошо жерде мына өзүбүз жасашыбыз керек. Ар бир ата уул өзүнүн санжырасын тактаса, ар бир урук өз санжырасын тактап, астынан өйдө түрө келгенде чогулат. Бул ишти баштаганбыз, бирок тилекке каршы аябай жакшы жылып кете элек. Экинчи чоң багыт иш бул саяктан чыккан улуу инсан. Мүнүшкөрлөр, саяпкерлер, балбандар, илимпоз окумуштуулар, жазуучу, акындар, ырчылар, композитор, спортсмен болгон улуттун бир саяк эле эмес, улуттун сыймыгы болгон инсандар бар. Мына ошолорду тактоо, ошолордун тизмесин тактоо, ошолорго жөнүндө материалдарды, архивдик материалдарды, фото, сүрөт же болсо кино материалдарды жыйноо, мына ошолордун боюнча макалаларды даярдоо, ошолордун атын айтап кайрадан элге чыгаруу унутулуп бараткан. Эми жашыруун эмес да, тукумунан тың чыкса айтылып, ат айтылып, бир марекелер өтүп калып атат. Тукумунан бир жакшы тың балдар чыкпагандар болсо айтылбай унутулуп калып атат. А биздин милдет болсо эч кимди унутпай, болгон өзүбүздүн сыймык болгон инсандардын баарын көтөрүп чыгып алсак деген. Бул багытта да абдан чоң иш жатат астыбызда. Андан кийинки дагы бир багыт иш бул саяк урусуна байланыштуу уламыштар бар, атадан балага илгертен айтылып келаткан. Дастандар бар, ырлар, макал лакаптар бар, жана башка накыл сөздөр бар. Ошо өзүбүзгө тиешелүүлөр, бул мурас да, чоң мурас. Мына ошолорду жыйнасак, ошолорду чогултсак. Анан мына азыр мен айтып баягы бу да учкул сөз болуп кетти, саяк каалаган жеринде жашайт дегенде. Каалаган жеринде жашап, азыр Кыргызстандын бардык бурчунда мына биздин туугандар жашап атат. Мына ошо биздин туугандар жашаган жер суунун аттарын, жайлоолордун аттарын, тоолордун аттарын чогулту. Мына ушул жерде биздин эл жашайт, баланча урук жашайт деп. Мына ошолорду энциклопедия баягы макала иретинде бүт чогултуп, эмне үчүн ошондой ат коюлуп калган? Эгер биздин элген тарыхына байланыштуу болсо, баланча атабыз, баланча бабабыздын атынан мындай коюлган, же болсо ошол тарыхый окуяга байланыштуу мындай коюлган деп тарыхын жыйноо. Мына ушулардын баарын жыйнап келип, мына бул айтылып эле келатат. Өзүбүздүн астыга койгон жакынкы бир чоң максатыбыз ушу болуп атат. Анткени мына санжыр айткандардын дагы куйругу үзүлүп кетип баратат. Өзүңөр көрүп эле жүрөсүңөр. Илгерки чоң санжырачылар жок. Мына бүгүнкү күндөгү ушу өзүбүздүн саяк ичиндеги санжыра билген мына аксакалдар, ошону иликтеп жүргөндөр мына бу жерде отурат. Анан эл арасында дагы бар. Атасы чогулткан, чоң атасы чогулткан санжыры, аларга жете албай атабыз. Мына ошолорду тактоо. Анткени мен чоң атам жазып калтырды эле, чоң атам жазып калтырды деп, бирок өзүлөрү ошого кызыкпай үйүндө ошол эски дептер жаткан кишилер көп эле. Мына ошолорду табышыбыз керек. Ошол санжырларды жыйнашыбыз керек. Анан бул куйругу үзүлүп бараткан нерсе, дагы бир муун өтсө, дагы бир 2 муун өтсө, ушуларды айтып чогулчу киши калбай калат. Мына көрүп эле келатпайбызбы? Ошон үчүн мына биздин ушул өткөн мул эски менен кийинкинин ортосунда мына
мурунку заманды дагы азыркы заманды көргөн муундар отурабыз. Мына биздин эң чоң милдетибиз, кийинки муундардын астында парзыбыз мына ошолорду чогултуп бир топтом китеп кылып 5 том болобу, 10 том болобу, 20 том болобу, аны азыр айта албайбыз. Ошону китеп кылып чыгарып, анан ар бир ошо билимдүү деп ар бир өзүн сыйлаган саяктын үйүндө ошол китептер турса, кийин биз ким элек ата деп сураганда, ой билбейм, ушинтип айтчу эле эмес, балам оку, эй неберем оку, мына китептер турат деп, ал китеп жоголбойт, ошо боюнча калат. Бул кагазга жазылган нерсе кылымдан кылымга калат экен. Орустар тууралуу айткан, что написано пером, не вырубишь топором дегендей. Мына ошону бул азыркы эң чоң милдетибиз ушул. Ушунун үстүндө жапа турмак турсак, ушуга жардам берсек, мына өзлөрү баягы башын сайып коюп деп эле айтса болот. Мынакей байыз канбас болгон мына бул жерде биздин аксакалдар отурат. Азыр мен сөз берем буларга. Мына бул кышы жайы дебей, мына өзлөрүнүн баардык ишин таштап коюп, ушул иштин үстүндө жүргөндөр. Бирок бул эле топтун же болбосо да башка кишинин колунан келбей турган иш. Жанагы айткандай, бул эгерде бул жыйнак чынын айтканда бул мамлекеттик мааниси бар, бул фундаменталдуу академиялык жыйнак. Бул илимий чоң иш, илимий практикалык чоң иш. Ошон үчүн мына биз окумуштууларда суранып атабыз. Мен кече мына Маданият министрлигинин өкүлү да бул жерде отурат, министр Кайрат Иманалиев менен да сүйлөшкөм. Бул Маданият министрлиги дагы, билим берүү министрлиги дагы, илимдер академиясы, окуу жайларынын баарын биз ушул ишке байлашыбыз керек, ошого тартышыбыз керек. Ошонун аркасында ошо бир жылда, бир жыл арасы менин оюмча жетиштүү, же ошо ашып кетсе 2 жылга жетпей, ушу жыйнакты топтоп чыгарып алсак, биз мына ушул отурган муун келечек муундун астында өзүбүздүн милдет аткарган болобуз. Мына бүгүнкү сөз, бүгүнкү жыйын ушул жерге чогулуп, мына баягы Манаста азыр эле мына дөөлөт азыркынын залкары дөөлөт Манаста айтат го. Манаста да ушундай сап бар. Элди багып коргогон эри мында турбайбы, эл ичинде акылман беги мында турбайбы дегендей, бүгүнкү күндө ошо элибиздин ичинде башы көрүнгөн, сөзгө илинген, сөз түшүнгөн мына адамдар бүгүн ушул жерге чогулуп отурабыз. Бизден башка жок. Мына ошондой түшүнүүбүз керек да, биз жасабасак башка эч ким жасабайт. Мына ошон үчүн мына урматтуу туугандар, ушул ишти түп көтөрө жабыла көтөрсөк, анан экинчи чоң милдет жанагы элдин башын бириктирели деп атпайбызбы? Мына быйыл чынын айтканда абдан чоң окуялар бар. Ошол эле өзүбүздүн саяк урусуна да тиешелүү. Мына Жусуп Абдрахманов, Касым Тыныстанов деген бул мамлекетти түптөгөн адамдардын 120 жылдыктары. Булар мамлекеттик деңгээлде уюшулат, өтөт. Ошо менен катар биздин оюбузда ошо көлдө деле ошо Жусуп Абдрахмановдун, Касым Тыныстановдун маарекелери өтөт. Ошондо мынакей саяк эмес бүт кыргыз эли эмес мына түрк дүйнөсүнө жылдыз болгон инсандар, ушулардын маарекеси өтүп аттыр. Ошого байланыштуу бир чогулалы деп, балким ушул окуяга баягы байлап, ошону пайдаланып бир балким көл жээгинде бир быйыл күзгө барып бир чоң курултай өткөрүп алабызбы деген да тилегибиз бар. Ошондо бүт мындай бүгүнкүдөй бир 100-150 киши эмес, 1000 балким 1000 деп чогулуп ошол жерге. Эми көлдө Кудайга шүгүр, мына бул жерде көлдүк саяктардын баары эле отурат. Мына чолпон балыкчыдан тиги өрүктүгө чейин тутумдаш саяк тукуму өзүңөр билесиңер. Мына тоңдун жарымы саяк тукуму, көлдүк туугандар ошол курултайга келгендерди көтөрүп, мейманда узатканга жарайт. Муну мен ачык эле айта алам. Бекбосын аба туурабы? Эми эл турат да, калдайган эл турат. Мына ошон үчүн быйыл ушу дагы бир маселе, балким ошо курултайды быйыл бүгүн дагы бир чечимге келип, ошо күз менен балким ошо элдин башын бириктирүүчү курултайды өткөрүп, ошордо ошол саяк элинин аксакалдары деп бир 50-60 же 100 же канча аксакал баягы көрүнгөндөрдү чыгарып, мынакей ушулар мындан ары аксакал болсун, ушулар кеңеш кылып, элдин башын бириктирип, мына жаштарды, орто муунду, келечектеги жаш муунду мына астыга жетелеп биримдикти кармап турган ушул топ болсун деп балким шайлап да алабыз ошол жерден. Анан эң башкысы мына былтыртан бери кайра айтып атабыз, мореки биз саяк санжырасы деп топтоп атканда негизи эле ошо уруу биримдигинде бул эң башкы нерсе саясат болбош керек. Саясатка байлабаш керек, саясатка жетеленбеш керек. Саясат бириктирбейт элди, саясат ажыратат элди.
туғандық, боор тартқан туғандық сезім менен биригиш керек. Ошол эле учурда мына азыр деле бир үйдө аялы бир партияга, күйөөсү бир партияга шайлап эле жүрүшөт, тутушуп ажырашып кеткен жок да. Мына ошол сыяктуу кайсы партияны шайлайсыңар, кайсы саясатчаны жакшы көрөсүңөр же жаман көрөсүңөр, ар кимдин өз иши болуш керек. Ошону тууган ортосуна койбош керек. Өзүбүз тууган катары сыйлашалы, тууган катары катышалы. Баягы дасторкондон тургандан кийин ар кимибиз өзүбүздүн саясатыбызды айталы, саясатыбызды түртүп кете берели. Бирок саясатка байлап, тигини колдойт экен чакырбай кой, тигинин жанында жүргөн аны жөнөлө кой дебей, тууган катары биригип, тууган катары чогулушубуз керек. Тууганчылыкта саясат жок. Экинчи, диний көз караш же ошондой көз карашты ортого салбаш керек. Үчүнчүсү, жеке кызыкчылыкты ортого салбаш керек. Мына ушу үч нерседен алыс болсо ынтымак болот. Барыбыз Кудайга шүгүр мусулманбыз. Бирок кээ бир кишилер бар да, келип алып мусулмандыгын артык мусулман кылам деп кишилерди кыйнап ийет да. Мына андай ар ким өзү менен 5 убак намазын окусун, окубагандар болсо деле акыры барып окуйт. Баары эми турмуш көрсөтүп атпайбы азыр? Баары эле бара турган жерибиз бир, Кудай астына барабыз дегендей. Эми ошол эң башкысы туугандыкты, биримдикти бекемдей турган иштерди, кадамдар жасашыбыз керек. Анан эми мунун түпкү максаты эмне? Кыргыз эли бир болуш керек. Бир улутка, бир элге биригиш керек. Анан былтыртан бери жакшы сөздөр аксакалдар айтып кетет. Саяк бириксе кыргыз биригет. Мына ошол кыргыз элинин биримдигинин уюткусу болуп биз чыгып берели дегенди да уран кылышыбыз керек. Мына түндүк, түштүк, башка бөлүнгөндү коюп, мына биригели, бир элбиз. Ошол эл кимдерден турат? Саяктардан турат, башкалардан эми уруудан турат да. Бирок ошо уруулар элди ажыратканга эмес, мамлекетти ажыратканга эмес, мамлекетти, элди бириктиргенге баягы семент болчу түзүм болуш керек, семент болчу уруу болуш керек деген уранды биз көтөрөлү, Кыргызстандын биригимдигин, элдин биримдигинин башына туруп берели. Бул дагы өзүнчө бир чоң максат. Мына менин айтар сөзүм ушул. Азыр болсо мына биздин топ, мен фраза берип коеюн. Биздин ушерде жанагы былтыртан бери баягы кар кечип, суу кечип дегенде иштеп жүргөн топ бар. Мына Саяк Санжырасы коомдук фондунун төрагасы Байскан Айтбаев мына жана баштады. Анан ушерде мына Үсен Момункулов аксакалдар Токтогул районунан, Ысык Көл областынан Исраил Камчыбек, Акталаадан мына Токтоналы деген бар. Мына ушулардын деми, ушулардын күчү менен бир топ иш бүттү. Бүгүнкү жыйналып отурганыбызда мына ушулардын энергиясы, ушулардын аракети менен болуп атат. Ошон үчүн азыр мен ушулар сиздерге сөз берейин. Мурат Алла. Мурат. Бияктуу мен көрөм. Мурат Алла. Келиңиз. Бул аксакалдара сөз ала электе мурун мен дагы кошумчалап коеюн Эмил Байкен сөзүнө. Мына Мураталы Кыйшыков агабыз өзү Сусамырдан болот, Панфилов районунда турат. Буга чейин мына жалпы солтолордун китебин жазган Эштек би деп, солтолордун Санжырасы деп 500-600 беттик кылып. Ана мына 30-40 жылдан бери жалпы Чекирмолдодон тараган саяктарды иликтеп атат. Андан кийин мына Камчыбек Исраилов Байкебиз бул Чырпыктыдан, Ысык Көлдөн каба саяктарды да бул 30-40 жылдан бери иликтеп жүрөт. Андан кийин Үсен Момункулов агабыз Токтогулда турат. Бул дагы ошо Токтогулдогу саяктарды жалпы иликтеп жүрөт көп жылдан бери. Анан мына четте турган Мураталы Токтоналы Дегенбаев агабыз бул Байкебиз болсо жалпы ыман, анан чоро саяктарды иликтеп жүрөт. Мына ушул байкелер былтыр экспедицияга барып келген, азыр ошол кыскача жыйынтыгын айтып беришет. Дагы жолу арбаңыздар, урматтуу туугандар. Жогоруда Эмил агабыз айтып кетпеди. Ушул демилгечи топ жыйналып өзүнчө бир инициатива көтөрүп ушундай иштерди кылып атабыз. Биздин баягы бир урааныбыз бар өзүбүздүн ичибизде. Улутубуз кыргыз, урааныбыз Манас депчи. Анан дагы бир урааныбыз бар. Урук бириксе уруу биригет, уруу бириксе улут биригет деп. Биз ушундай бир таризде эмгек кылып атабыз. Бир биздин санжырабызга, тарыхыбызга бир кандай үлүш коссок,
кийинки келаткан муунга бир мурас таштап кетер деп. Саяктын санжырасы аябай өтө чачкын экен. Биз көп эл экенбиз, бардык жерде каалаган жерибизде жашайт экенбиз. Мына азыр ушул Кара Суудан, Лейлек, Баткен, Базар Коргондон да келип отурат. Биягы көлдүн башынан Кыргызстандын бардык жери саяк. Казактын ичиндеги туугандарыбыз да чыгып атат. Кытайлык саяк туугандарыбыз да чыгып атат бизгечи. Анан ошол демилгечи топ былтыр да ушул жерге бир жыйналыш кылганбыз. Кубат тууганыбызга рахмат. Ошондо баягы даяр материалдан жазбай бир экспедициялык топ уюштуруп жерди кыдырып келели деп чечкенбиз дагы. Ошол курамы мына бул аксакалдарды атап өттү. Ушунда анан бир чүйдүн 4-5 айылына барып, көлдүн бир 70-80% санжырасы туура так келет деп анан көлдө 5 күн жүрдүк. Эл санжырага суусап калыптыр. 70 жыл бою айтылбай калган. Башка уруулар санжырасын тактап курултайын өткөрүшкөн, биздин санжыра чачкын боюнча калганда. Ат башы, Нарын, Актала, Кочкор, Жумгалдын баарын кыдырып чыктык. Ушунчалык эл жакшы кабыл алышты. Анан биз алардын багы 7 ата же 5 атасын билсек, калганын чогултуп бергиле деп атабыз да. Саяк санжыра бир энциклопедиясын чыгаралык деп бир болжодук элек. Балким 5 тонн, балким 10 тонн болот. Анан санжыра жыйнаган өтө оор экен. Себеп дегенде кыйын экен. Мына быйыл ошол былтыр ошол ишти Жумгал, Суусамыр деп анан Кетментөө, Токтогул районунан бүтүргөнбүз. Пандемияга жараша жабылып калбадыбы? Бирок биз дайыма WhatsApp группабыз бар. Азыр ал жерде бир 250 киши жана ар бир район уруктар өзүнчө ачып атышат. Колдон келишинче тактап атышат. Ата бала ата болуп жазылып калган. Анан биз ошол туулган жылдарына тактап мындай тагыраак бир санжыраны жазсак деп биз сүйлөшүп атабыз да. Кол жазмалар бар. Ушулардан таап атабыз. Тоголок молдо атабыздын жазган санжырасын ким айтып берген, аны да иликтеп чыктык. Ол Жумгалдык Эшимбек уулу Чоду деген болгон. Ага айтып берген жазган Мамыт молдо деген болгон. Ошонун Абдубары деген баласы бар. Өткөндө дагы ошону эмеге тарттык тасмага. Саяк санжырасы деген YouTube канал ачканбыз. YouTube'дан ачсаңыздар, баарыңыздар көрөсүздөр. Анан мына бул санжыра программасын апарган алпароочу жанагы түптөөчү Тынчтык Кармышаков деген агабыз бар. Ал да ошол көп бизди тартып жүрөт. Себеп дегенде саяктын санжырасын жакшы иликтеп атасыздар. Саяк санжырасы өтө көп дейт. Биз эми айтып жүрөбүз бир 37-40% жерин болсо керек. Балким андан аз, балким андан көп деп. Жанагы Эмил агабыз айткандай саяк каалаган жеринде жашап, бардык жерде бар экен да. Анан мына Чүй областын тоо этеги жана түздөрдө быйыл ошого экспедиция кылып 3 ай, декабрь, январь, февраль аягына жерин чыгара албай калдык. Көп экен да. Анан ошол бардыгыңыздардан өтүнүч, санжыраңыздарды чогултуп берсеңиздер, өзүңүздөрдөн баштап 7 атаңызга жерин андан ары биз кошобуз да. Анан ушундай деген өңүттө сүйлөшкөнбүз. Бүгүнкү бешикте жаткан балага жерин жазалык деп. Анан дагы Кудай буйруса дагы экспедицияны улап Таласка барсак, Таласта дагы саяктар көп. Базар Коргонго, Тогуз Торого, Ош Жалал-Абадтын бардык жерин ушу кыдырып топтоп чыксак деп элек. Лейлекте туугандарыбыз бар. Алар колунан келишинче санжырасын топтоп атышат. Анан Кудай буйруса бир 2-3 жылда ушул санжырабызды бир жакшы китеп кылып чыгарып алсак, мунун эмеси да болот да, Кудай буйруса. Электрондой варианты дагычы. Анан бир сунуш болор эле. Биз ошол балдарга дагычы, балдарга ойногонду жакшы көрөт да. Ошол аталарын билгендей кылып бир мындай китеп чыгарсак деген бир сунуш бар да. Ушуну дагы Кудай буйруса эске алабыз го. Анан ошол бардыгыңыздардын урматтуу саяк туугандар, аксакалдар, агайын туугандар бардыгыңыздардын ошол
кол кабышыңыздар керек да. Жалпыласак муну тигил Эмил агабыз айтпадыбы? Бул 5 кишинин, 10 кишинин, 100 кишинин колунан келбейт экен. Санжыр аябай тереңдеп кетет экен да. Ошону менен мен сөзүмдү кыскартууунан аксакалдарга сөз берсем. Кетмен төбө Токтогул районунун координатору Үсен Момункулов агабызга. Урматтуу саяк туугандар, баарыңыздарга ушу Кетмен төбөдөгү жашап жаткан 6-7 ата саяк туугандардын атынан салам айтып коеюн. Бул Санжыра деген өтө чоң кылдат. Андан ата-бабаларыбыздан келаткан жолубузду тактап айтпасак, ошолорду тактап албасак, биз кийинки муунга саяк урусу жөнүндө маалымат бере албай калабыз да. Ошон үчүн ушул экспедицияга кошулуп, былтырдан бери мен катышып жүрөм. Көп маалыматтарды алдык. Ошонун ичинде өзүбүздүн Кетмен төбөрүндө азыр 7 ата саяк туугандардын бардыгынын ар биринин ата бабасы боюнча бүт маалыматтар такталып бүтөйүндөп калды. Ушул трибунадан пайдаланып, мен дагы бир айтар элем, базар коргондук туугандарга биз бара албасак дагы ушунчалык активдүүлүгүн көрсөтүп, ушунчалык кызыгуу туулуп атат да. Мен рахмат айтып коет элем ушу базар коргондук туугандарга. Көрсө биз базар коргон, Андижан, Наманган, Кожен, Коргон төпө райондорундагы кыргыздар, жашап аткан кыргыздардын көпчүлүгү саяктар экенине маалымат келип атат да. Мен Кара Сууда болдум 1 ай, 40 күн болдум да. Ошол жерде жүрүп, Кара Суулук айылдагы кыргыз туугандар менен баарлашсак, өздөрү айтат, түпкү атабыз деле билебиз, ушудан тарадыңар деген. Андан кийин 7 атабыз деле билинбей калды дейт. Анан ошол жерде сүйлөшүп отурсак аксакалдар менен 85 жашка чыккан аксакал бар экен. Ошо киши ушунчалык кызыкты да. Ушу саяк туугандар туура кылып атсыңар. Бизде дагы ушу Кара Сууда биздин урук жөнүндө ушу балдарыбызга таштап кетсек жакшы болот эле. Биз өзбек туугандар менен аралашып жашап, биз ушу саяк Санжыра жөнүндөгү маалыматты унутуп турбуз, балдарыбызга бере албай атабыз деп да. Анан эми бул нерсе чоң нерсе. Ошон үчүн буну саяк Санжырасын такташ үчүн баарыбыз мээнет кылышыбыз керек да. Ушу пайгамбар алейхиссаламыбыз айткандай, бул сүннөт ишинде дагы бул Санжыра чоң иш экен. Пайгамбарыбыз дагы өзүнүн 22 атасын сүрүп келип тоон экен да. Анан эми бардык Алланын колунан дейт. Алла Тааланын өкүмдөрүн баарыбыз баш эткенбиз мусулман болгондон кийин Алла жаратты нерсени. Анан эми ушул жүргүзүп жаткан ушул экспедициядагы балдарымдын, инилеримдин мээнети чоң болуп атат. Өзүмдө ушу саяктардын бир тууганчылыгын арттырышыбыз керек да. Башка жакта буга жери бүт чоң кичине урулуп, бардыгы чогулуп китептерин жазып, ар бир район, ар бир жерде курултайларын өткөрүп биригип калышты да. Биз эң артында калдык. Түгөлбай агабыз айткандай, саяктар чабак эмес экен, китеп унчукпай Кыргызстандын ортосунда жата берет экен да. Азыр мына жакшы иштер болуп атат. Баарыңыздар келип аракет кылып атасыңыздар. Ушул аракеттин рызкысын берсин, анан берекесин берсин эми. Ынтымак болсун да. Анан Бегенем туура айтты. Саясаттан анан din ilminden alısırak olalım. Bırak dinimiz Müslüman, anı
жүрөгүбүздө нурдантып сактайлы. Баарыңызга. Assalamu alaikum, барлық саяқ туғандарым. Ушул Санжыраны жасқанда біз ойланып отырмыз. Ушул Курган Кыргызстын бұл саяқтың шору көп экенбиз. Деле жакшылык көрүп турбуз. Тээ кылымдарда уйгурлар баскан экен, монголдор, андан калмактар, андан орустардын баскында келүүдө чачылып, жоюлуп, ушу кырылып кетпей тукумулап келген мен Кудайга миң мерте ыраазы болуп отурам. Эми бул бизде бул саяктарды азыр эми ушу майдалап бизди бөлгөн саясат бар экен да, мына Түн Катар, Түнтөй, Чоро саяк деп отурбай биз бир саяктын баласы экенибизди тактасак. Биз бир эле Муратайдын балдарыбыз. Абдырайым мен Сүйүзбектен тарайбыз. Атабыз Муратай деп тозок. Мен ушул болуп таттыгандар. Анан ушундай маалыматтарды такташ үчүн эл керек экен. Элдин ичинде көп чаташкандар бар экен. Аны такташ керек экен. Ошону баргыстардан өтүрүп, мына ушу 2 жылдан бери тактап отуруп, саяктын келип берет бизге деп ушул 200 табыз. Бүгүнкү күнү мына бир тобуңуздар келип бердиңиздер. Саяктын ушул Санжыра жазган өсүүнүн кайдыгерлигинен көп жерден максайт экенбиз. Мына биздин кыргыз саяктардын тынчыраак жашаганына бир куралын койнуна катып жатпай, душман келет деп күтпөй жатканда бир 100 жылда тегереги болуп тур тынч жашаганына. Ушу мезгилде ошондо бизди бөлүп, оштук, нарындык, түндүк, түштүк кылып саясат бөлүп тур. Ушуга чейин чогуу жүрүп саягын билбегендер бар экен. Эки саяк душмандашканда бар экен. Ушулардын баары бир саяктыгыбызды билгенден кийин аздектеп, туугандыгыбызды бир аздектеп, урматтап, сыйлаган көтсөк, ушу бир туугандыгыбызды күчөтсөк, каякта болбосун саяк деген жерде биздин түбүбүз бир, каныбыз бир атанын баласыбыз дегенди айтсак, туугандар. Ошон үчүн бизде ошол буюрса ушуну жазып бүтсөк, ушу түндүк, түштүк деген бир балекеттен кутулабыз деген мен тилегим бар, изги тилегим. Анан баарыңыздарды мен көрсөм, ушу көзүңөрдөн көргөндө саяктын көзүнөн тааныса болот, туугандар. Кайда барсак дагы, ой сен саяксыңбы, көзүнөн таанымыз, ооба экен, саякмын дегендер чыгып атат. Анан ушу саяктын көзүнөн айланайын. Ушунун баарын силер ушу жаштарга айтсаңыздар, кийинки муундарга, мына ушул кишиден бир тоңор келдиңер, ушу келбегендерди айтсаңыздар, келип муну кыдырыш үчүн буга чейин азыр ушул өзүбүздүн чөнтөктөн эле кыдырып келдик. Муну кыдырыш үчүн каражат керек экен. Эл жерге барыш үчүн, жол жүрүш үчүн. Ошол экиге силерден бир спонсорлук кылат деп изги тилек менен чакырганбыз. Аны ушул отурган силерге чоң рахмат. Кудай тилегиңерди берсин, тукумуңар өссүн, тынчта жашагыла, ден соолукта болула. Ушу саяк үчүн жүрөгүндө кичине жалыны бар жигиттер келдиңер деп эсептейм. Рахмат, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум, саяк бир туугандар. Мында айта турган биз 2 жылдан бери ушу экспедицияга чыгып жүрөбүз. Мен өзүм саяк Санжырасын тактоого 41 жыл болду быйыл. Ошо 41 жылдын ичинде ал күнгө жерин аягына чыга элекмин да. Ушул жерде жалпы саяк бир туугандар сиздердин көп жардамыңар керек да. Ошол мен болсо баягы жөө жүрдүм, жеткен жерге жетип тактоого ушунчалык аракет кылдым, бирок аягына жерин жеткен жокмун да. Азыр болсо мынакей баткен жакта чапкылдык деп коет, чапкынчынын тукумдары бар экен. Ошолор да тактала элек. Буйрулса, могу ушул жакынкы арада экспедицияга чыксак, ошол жакка барып, ал туугандарды дагы тактоого, алар менен сүйлөшүп, жолугушууга насип этсе, Кудай Алла Таалам. Ошол жакка да барабыз. Берде биз жалаң эле бул саяктардын Санжырасы эмес, 40 кыргыз биримдигине дагы мүчөбүз. Аерде дагы көптөгөн туугандарыбыз ар кандай сөздөрү бар да, өзүнчө биз болсок жалпы саякты бириктире албайсак, алар болсо
кайра саяктын ичинен кайра бөлүп аткан кишилер да бар да. Биз бөлүнүп чыгып, биз урук болобуз дегендер. Уруу болобуз. Анан кийин бизден сиздерден суранарыбыз ошол жалпы ишибизге ошо саяк баарыбыздан бир тууганбыз, бир атадан, бир энеден. Анан кийин ошо жардамыңар керек да. Ошо жардам берсеңер жакшы болор эле. Assalamu alaikum. Sayak bir tuğanlar. Kiçine geçirek, kiçine ısıgırak bol atsa geçirip koyunuzlar. Biz sizler menen bugün joluğu atkanımızga uşunday bir razıyız. Tuğanlar. Bizde bir akılman aytıptır. Kırgızdın pasportu Sancıra deydi. Atatürk gidiptir ya. Ruhani devleti Manas deydi. Жашоо тиричилиги анын каада салты, үрп адаты дейт. Мына бир туугандар, эмне себептен Санжырага эле киришип атабыз. 1885-жылы Россия империясы статистика жүргүзгөн экен. Ошондо Россия империясынын составында болгон 305 улут болгон экен. 1985-жылы Горбачевдун убагында кайра статистика жүргүзгөн, 100 жылдан кийин. 152 ulut kalıptır. 153 ulut joyulup ketken. Ne sebepten? Birok Kırgız degen ulut var. Kırgız degen tarihta 3000 yıl, 5000 yıl, 10.000 yıl, 40.000 yıl deyit. 2000 yıl deyit Kırgız degen ulut var. Al emnege joyulup ketpeyt. Salıp koygan şaharı yok, oylap tapkan avtomatı yok, samolyotu yok, mingen atı, manası boz üyüne başka iştekesi yok. Kırgız degen ulut var. Joyulup ketken emez. Bul emne sebepten? Bunun matritsası kay jerde, özögü kay jerde degen suroo var da. Mına uşunun özögü jana bizden uru olup jaşaganыбызda eken tuğanlar. Jet ata degen çoğun bir mıyzam var bizde. Uşu jet atanı bekem karmap jaşagan sebepten biz dünya yüzünde jogolup keletpay, jaşap keletkan ulu el ekenbiz tuğanlar. Oşa Kırgız degen kırkuru eldin en bir bayırkı urlarının biri biz şunday meğil vatavız saktardan beri geletkan sayak jurtu olabız tuğanlar. Mına jet ata ar bir üydü ar bir ene ata bala bakıraga bunu okutuş, üyrötüş bizden parız eken. Mına Beşik'te çeyin top toyluda otpayız mı? Mına bizden çoğun eler. Bilesizler çoğun eler bizden. Jeti kaynatasına çeyin tergep gelgen. Turaytan mı? Mına orta sabak bolgon. Gelinine kızına bolgon sabak bolgon tuğanlar. Mına biz uşul özübüzdün özögübüzge kayra kaytışыбыз gerek. Bul biz жерде саяқты çoğultup alıp bir özünçe bölünüp alalı degen жок bu. Саяқты başı biriktireli de atабыз. Tuğanlar, sayak Sanjırasının başı birike alбай, başı ajırım bolup Anan uşu жерден anan biz başka tuğandarga men sayakmın desen mıyığınan gülgen tuğanları var. Atası yok eken anan jetim eken anan talada kalıptır. Yok, anda emez. Sayak degen ulu el, ulu jurt. Ele jağı Muratay'dan beri alganda biz 12. yılımdan berki Sanjırаны taktap atabız hazırçı. Andan arkısı da var. Mına bizden arabızda tarih çağalarımız da var anan süyleyt. Bu jerde tarih menen Sanjırаны aykalıştırıp uşunda hareket kılıp atabız tuğanlar. Жалпы, Ысыккөл, Нарын, Чүй, Баткен, Лейлек, Жалалабад, Талас бардык регионда саяк бар экен туғандар. Мына азыр ушу жерде, ушу 7 дуандан саяктар отурабыз. 7 дуандан келип отур туғандар. Мына жалаң бир туғандар, бир ата, бир эненин тукуму келип отурабыз. Мынакей желегибизди ушундай кылып өмөттүк. Желектин ортосундагы 2 эн тамга Eki en tamga. Gerki tamga dep koyçuken ilgeri. Mına uşul bizden Jusupbek menen Süylüşbek, Muratay'dın eki balasından taragan tukumumuz hazır. Men süylösem ayabay köpkö süylöp koyam, geçirip koyam. Oşon için kıskarak aytkanda bizge sizlerden jardamыңыздар gerek. Bizden birinci maksat, sizler menen biz bir başımız birigip bir kеңешip alalı. Anan aksakalımızlardan bir batalalı. Kayra ekspedisiyaya çıkalı, büyük
регионду кыдырып чыгалы дегенбиз. Мына Кудай буйруса чыгабыз, аман эсен болсок анан көрүшөбүз. Дагы ортодо бир максаттарыбыз бар, ара чолоодо кыла турган, аны да гана балдар айтышат. Барыңыздарга ден соолук каалайм, ар бир үй бүлөдө тынччылык болсун, кыргыз эли, саяк эли өнүп өсүп, ынтымактуу, ырыстуу, ыймандуу, бир берекелүү жашоодогу эл бололу туугандар. Рахмат аксакалдар, отуруңуздар. Сиздерге чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Эми азыр мен дагы маалымат катары кошумча маалымат айтайын бирке. Андан кийин мына ордуңуздарда туруп турсаңыздар, анча-мынча чыгып аткан кишилерди байкап атабыз. Азыр бир 3-4 мүнөттөн кийин Тайлак Баатыр тасмасын көрөбүз тигил экрандан. Бул тасма эч жака чыга элек, жаңы эле тартылып бүткөн, даректүү тасма. Мен ошого чейин мына режиссерду чакырганга чейин ушул Санжырага байланыштуу маалыматтарды мен дагы кичине кошумчалап берейин. Деги эле бул кайсы улут болбосун, бул Санжыра тарых деген бул улуттун паспорту болот. Ошол паспортубуздун деңгээлин, сапатын жакшырталы деп бүгүн мына чогулуп атабыз. Ошол ниетте чогулуп атабыз. Сиздерден жардам сурайлы. Бүгүн ар ким өзүңүздөр сунуштарыңыздарды айтыңыздар. Мына билесиздер, буга чейин Саяк Санжырасы бирдиктүү такталган эмес. Такталса дагы мындай чала, мындай күлкү келерлик чийки такталганда. Мисалы, мына көчөгө эле жашап өткөн 16-кылымдагы Тагай бийге такап койгондор бар. Көчөгө эле пайда болгон казактарга такап койгондор бар. Андан мурунку тиги башка улуттарга дагы такагандар бар. А чынында иликте келгенде бунун тамыры, түбү абдан терең. Биз ушуну тактайлы, кийинки урпактарга калтыра кетели деп атабыз. Мына азыр өзүңөрдүн балдарыңыздардан, неберелериңиздерден көрүп атасыздар, кийинки муундар. Санжыра тарых маселесине келгенде такыр башка көз карашта. Ушул муун, ушул Санжыраны тарыхты жакшылап кийинкилерге мурас кылып калтырып кетпесе, анда кийинки жаштардын такташы мындай күмөндө. Ошон үчүн бул маселеге кайдыгер карабаңыздар, урматтуу агайын туугандар. Мына бардык эле ишти баштасак, тыйым маселесине такалат экен. Мына бул жогоруда сүйлөгөн аксакалдарыбыз, башкалар бүт бары эле ушул карапайым элдин тукуму, Жылаңач баатырлар. Мына 2019-жылы экспедицияга чыкканда, мына жөнөкөй эле Жигулини минип алып, кыштын чилдесинде ушу түндүктү полный Токтогулга чейин кыдырып чыгышкан. Андан кийин түштүк кыдырмак, бирок пандемия болуп калып жылып кетти. Буйруса бул июнь айында, айынын баш ортосуна чейин чыгалы деген бар да. Түштүктө Базар Коргон, Лейлек жана башкаларгачы. Буйруса бул ишти. Анан ушул кийинки муундар, жаштар китепти көп окубайт деп атпайсызбы? Китепти көп окуганда себеби бар эми. Интернет деген аябай бизге баарыбызга доступный кенен болуп жетип атпайбы? Анан бул Санжыраны тактоо, элге жеткизүүнү биз ушу интернет менен, жанагы YouTube каналдар менен да жеткирүүнү колго алганбыз да. Ушу өзүбүздүн да билесиздер, мына ар ким YouTubeга кирип, мына оператор KG деп мына жазсаңыздар, Саяк Санжырасынын чогулуштары, тактоо иштери баары бар. Ошондон көрүп дагы маалымат алсаңыздар болот. Бирок ушул YouTube каналды дагы жеткиликтүү иштетиш үчүн, бүт Кыргызстандын аймагында жеткиликтүү иштетиш үчүн бул акыркы үлгүдөгү техникалар керек экен. Мына камера дейбиз, дрон дейбиз, петличка дейбиз, пульт дейбиз, айта берсек көп да. Эми бул бир жагы. Анан бул ар бирибиз эле отуруп алып үйдө жаза бербейбиз да, үйдө чогулушубуз керек болот. Биз маселеси керек болот экен, кызматтык кеңсе дейли. Мына ушул маселени да биз иликтеп, мына колунда бар биздин агайын туугандарга кайрылып атканбыз. Буйруса офис маселесинде учуу чыгып атат. Сиздерге айталы. Эми азыр 100% быша элек, эми быша элек нерсени мында айтпай туралы. Анан буга чейин жардам берген кыскача айтып коеюн. Мына буга чейин Саяк Санжырасынын башында Жаныбек Мойноков деген агабыз турган. Албайкебиз өтүп кетти, мына 1 жыл болуп бартат. Жаткан жери жайлуу, жанатта болсун дейли. Мына ошол Жаныбек байке аркылуу биздин Жогорку кеңештин депутаты Абдандил Кулбараков агабыз ушул экспедициялык топко башкаларга жардам берип келген да. Мына андан кийин мына бул жерде отурат мына Камчыбек Узакбаев агабыз, бул Могул Ак Сарайдын ээси Кубат Карымшаков да абдан жеңилдиктер менен ушу чогулуштарды өткөрүүгө, чай берүүгө өзүнүн салымын кошуп келатат да. Анан жана YouTube канал техникалар боюнча айттык. Мына Мирлан Абдылдаев агабыз, архитектор агабыз. Мына бир 40-45 миң сомго дагы өзүнүн салымын кошуп,
Андай мына Нурланбек деген мырза бар, Жумгалдан болот. Бул дагы өзүнүн салымын кошкон. Ана мына Чолпонбек Имашев деген жана машина кызматтыгына жок деп атпайсызбы? Чолпонбек Имашев деген тууганыбыз бар. Ал киши өзүнүн машинасы менен, өзүнүн эсеби менен ошо чүй жана башка жагдагы санжыралар тактоого салым кошуп келатат да, водитель болуп өзүнүн салымын кошуп. Анан буйруса жардам бергенге баягы ниетин билдиргендерди да биз айта кетели азырынча. Мына азыр тайлак тасмасын көрөбүз. Мына ошол жигитти бир нече ошол тасманы, бул кыска метраждуу тасма 10 мүнөткө чейин. Ошол тасманы бир нече миллион сомго тарттырып, өзүнүн каражаты менен тарттырган Мирбек Райымов деген акталанын колуна болот. Ал жигит азыр зарыл жумуштар менен келбей калды. Мына ошол жигит кызматтык унаадан жардам берип турайын деп сөзүн берген. Муну элге сиздерге айтып коюшубуз керек. Буга чейин да айткан. Андан кийин мына ушул кызматтык кеңсе болуп калса буйруса, Жогорку Кеңештин депутаты Жыргалбек Турускулов да ошонун ичин мебель менен жабдып берейин деп айткан. Бул бышып аткан иш да буйруса. Анан мына Базар Коргондо Нургазынын Нышанов деген бир кыргызга кызмат кылып жүргөн бир эр азамат жигит бар. Ал дагы азыр ден соолугунан байланыштуу келе албай калды. Ал салам дуа айттырып, ушу саяк санжырасына салымым болсун, менде $1000 деп айттырды да. Буйруса бул бышкан иш десек болот да. Эми кыскача айтайын деген маалымат ушул. Ар ким өзүнүн колунан келген жардамдарды ушул ата-бабалар үчүн, санжыра үчүн, тарых үчүн салым кошо бересиздер, кайдыгере карабайсыздар деген ойдомун. Эми азыр көңүлүңүздөрдү ушул тасмага бурат, ушул тасманын алдында ушул тасманын идеясын тарттырган ушул белгилүү актер Муратбек Рыскулов атындагы Нарын областтык драма театрынын директору Жолдошбек Жанжигит уулун чакырып коелу, ал түшүндүрмө катары айтып берсин сиздерге. Саламатсыздарбы, урматтуу агайын туугандар. Баарыңыздарга ыраазычылык билгизем чакырганыңыздарга. Мен тарыхчы да эмесмин, санжырачы да эмесмин. Менин кесибим актер, режиссер. Бул ишти баштаганда мен атайын тайлак атабызды тандаган себебимде жөнү бар. Кыргызда көптөгөн карт тарыхта улуу инсандар көп, бирок акыркы 2-3 кылымдагы жалпы улутка күйгөн, Кыргыздын биримдигин, ушул ынтымакты азыркы деңгээлибизди каалаган инсандардын изги тилеги акыры чыгармада жетишине тилектеш болсун деп, ушул улуу арбактын ыраазы болсун деп ушул ишти баштаганда көп инсандын ичинен тайлак атамды тандап алдым. Мен өзүм урум саяк эмес, мен урууга да бөлүнбөйм. Бирок чыгарма, тарых бул эл алдында ачык айтылыш керек. Акыркы жылда идеологиялык жактан Курман Жандаткандан башка масштабтуу фильм тартыла элек. Бирок ушул ишти баштаганда ниет кылгам, мына бүгүн тилегимди берип сиздер менен жолугуп отурабыз. Ушул жерде ак үй көк үйдө иштеген биздин ушу өкмөткө тили өтө турган агалар отурушат. Мен сиздерден суранат элем, ушул тилекти жеткизсеңиздер. Мына Садык байке менен Жылдызхан Жолдошова эже экөө эле чоң кинону тартып койду. Эгер бардыгыбыз бириксек, сиздер колдосоңуздар, ушул фильмди масштабтуу түрдө тартсак, анткени тайлак атабыздын орунда кандай болсо азыр деле ошондой чек ара маселеси, ички интрига, сырткы саясат, ички саясат дагы эле ошол күнүндөй курч болуп отурат. Мен бул жерде тайлак атаны тартканда анын баатырлыгына, эр сайышына басым койгон жокмун. Ошонун ички философиясын, идеологиясын, ошол элдин биримдигин каалаган, бул жактан Син империясы, бул жактан Кокон хандыгы, бул жактан Ак падыша кызып турган малда Кыргызды ынтымакка чакырган ошо ички дүйнөсүн чагылдырганга аракет кылдым. Бул 8 мүнөттүктө көргөндө сиздер сындайсыздар, айтасыздар, бирок туура кабыл алыңыздар. Бул жөн гана ролик катары тартылган. Эгер ушул иш колго алынып кетсе, балки муну чоң масштабты кылсак, анда атайын сценарийин жазып, атайын команда түзүп, атайын технология менен, атайын тандоо менен масштабты кылып тарсак, анда сөзсүз бул тайлак атабыз Алай ханышасына караганда алда канча орду бар, дүйнөлүк масштабта чыгат деген ниеттемин. Азыр биз муну элге көргөзбөй аткан себебибиз жакында муну YouTube'га киргизерде орусча, англисче субтитр кылып туруп, анан киргизсек бүт дүйнө көргөндө ошолор түшүнгөндөй болсун деп кыргызчаны азыр чектеп элге көргөзбөй турабыз. Анан бүгүн сиздерге ачылышында атайын келип көргөзөлү деп атабыз. Сиздер биринчи көрүп атасыздар. Анан элге рахмат, ушу ат баш айыл өкмөтү,
Казыбек айылы өкмөтү, Кара Суу айыл өкмөттөрү колдоп, жергиликтүү эл 1 тыйын акчасын албай, бирөө атын берип, бирөө тонун берип, мына ушул ишти кылды. Жыйынтыгында Тогуз Тородогу урпактары келди, Акталадагы урпактары келип, нарында 17 апрелде жабык көрсөтүп болгон. Бүгүн мына сиздерге көргөзүп атабыз. Анда эмесе бардыңыздарды кыскартайын. Негизги максатым Эмил байке, ушу сиздер баш турган ушу уруу жалпы аксакалдар чогулуп колдосоңуздар, ушуну ишке ашырсак, ушул азыркы кезде тажик менен болуп аткан маалда Тайлак атабыздын ушул азыркы тартыла турганы өтө чоң саясат болгон турат. Анткени бул адам өмүр бою кашыкына калганча элдин биримдигине башын сайган. Бардыңыздарга көңүлүңүздөрдү сахнага бурсаңыздар, анткени бул жакта бая жарык болуп атат. Качество кичине эмерээк болуп калышы мүмкүн. Кичине жакындасаңыздар, болгону 8 мүнөт, андан кийин биз жыйынтыктап сиздер менен анан сөз кылалы. Жакшыраак бир жыйынтык болгондой болсун. Биз дагы эми Кудай буйрса бир айтып койсоңор, баланча адрес менен, баланча счетко эмне кылабыз? Анча тыйындар чогулуп берсек, ошол жанагы топ бир иштеп, бир жыйынтык чыгара калса деген нерсе. Ата жолу эле мындай чапкылай бергенден эчтеке чыкпайт. Бул жерден жана туура айтып атат, бир офис ачып койгонго аракет кылышыбыз керек. Ошол жерге эл чогулуп, алып келгендердин баарын жыйнап, анан ошонун баарын корректировать этип, анан кийин жанагы эмени башташ керек. Энциклопедияны. Саяк санжырасы деген энциклопедияны баштап койсок, өтө колдой турган иш. Бул ишке мындан ары Кудай буйрса, ишиңиздерге ийгилик каалайм. Рахмат. Ассаламу алейкумдер. Атым Урмат, фамилиям Барктабасов, ишкербиз. Биз айтып атабыз жанагы ынтымак депчи. Ынтымак болгондо мындай болот деп ойлойм да, мен деген туугандар. Ар бир элде эл жакшысы болот экен да. Эл жакшысы ким, мисалы? Бизде саяктардан ошол эл жакшылар ким болгон экен? Сыймыктан атуучучу. Жусуп Абдрахман, Касым Тыныстан, Тайлак Батыр, дагы кайсы бизде чыган адамдар чыккан. Мен ойлойм, ушул адамдардын баарын мындай астыга коюп, анан саяктар өзлөрү эле жыйыле баштайт эле да, сыймыктанчы. Мына ушул аталарыбыз бар экен, ушундай батырлар болгон экен деп анан баягы сыймыктанганда ошондо эл чыйрыла баштайт да, жыйыла баштайт. Анан ошол үчүн мындай бир конкреттүү таана сунуштарга өтсөкпү деген бир эме болуп атат да. Азыр мен Урмат байкенин сөзүнө кошумча кылып коеюнчу. Мына баятан бери биз айтып атабыз сунуштарды. Биринчи ушул тарыхыбыздан, санжырабыздан баштайлы. Ушул тарыхыбыз, санжырабыз чачкын экен. Ушуну жыйнап баштайлы, анан сиз абдан сонун идеяларды айттыңыз. Анан экинчи этап менен ошого өтөлү. Сиз колдоп бериңиз. Өзүңүздүн колдооңузду да айтыңыз. Мен айтып атам да, мен түшүнүп атам. Колдогон эмнени колдош керек? Маселе ушунда эле. Мына биз колдоп атабыз. Мына Килеген Токтогул районуна канча киши турат? Бир 90 миң, 100 миңге ашык киши турат. Бүгүн экосистема деп атабыз да. Тетеге Учкоргондон баштап Токтогулга чейин. Ушунун баарына балык өстүрөлүп деп атабыз. Өзүбүздүн Алайдын балыгын өстүрөлүп деп атабыз. Баягы илгерки жоголуп кеткен асманды өстүрөлүп деп атабыз. Бүгүн көлгө мынакей чабактар кое берилди эле, чабактар өсө баштады. То есть мына бул конкретный колдоо деп айтылат да. Силер деп айтып аткан колдоону мен түшүнүп турам. Бирок мен ошону айтып атам. Силер конкретно айтпайсыңар депчи. Сиз мүмкүнчүлүгүңүзгө жараша эле ушул санжыраны, тарыхты тактоого мен салымым деп эле айтып коюңуз, анан калган экинчи этап менен келет, буйруса. Арбаңыздар, урматтуу саяк туугандар. Мен аты жөнүм Бакыт Орунбеков. Мен Тогуз Торолук саяк болом, Каба саяк болом, Ак Тери саяк, Түнтөй саяк болом. Бул жерде конкреттүү сөздөрдү баштоого убакыт мезгил келип жетти. Мына 2 жылдан бери биз Кудайга шүгүр жакшы эле баарлашып маселе болду. Конкреттүү могул жерде турганын бардыгы байкоочу болбой иште болушубуз керек деген ойдомун да. Мисалы үчүн мен журналистмин, мен саясаттануучумун, мен колуман жазган иш келет. Текст менен иштеген иш келет, чогулткан иш келет дегендейчи. Мен бул ишке мына ошондой жагынан салым кошо алам. Саяктын санжырасын такташканга, аны кайрадан жазып чыкканга кол кабыш кыла алам, башка кыла алам. Анан бул жерде отургандар бирөөсү материал чогултуп берип да кол кабыш кылса болот, бирөөсү башка кылып дагы, бирөөсү акчалай да жардам берсе болот да. Ошондуктан
келгиле баарыбыз тең ар кимибиз ушу жерге чыгып мен моундай салым кошалам деп салымыбызды айталы, ана ошону ишке ашыралы. Биз 2 жылдан бери сөздөр бүттү, эми ишке киришели. Рахмат, аман болуңуздар. Саламатсыздарбы, ардактуу агайын тууган. Мен бүгүн ушу сиздер менен бирге болуп ушул жерде отурганыма өтө кубанычтамын. Бул жерде биринчиден ушул бүгүнкү иш-чараны уюштурган уюштуруучу топко буга чейин жанагындай экспедицияларды уюштуруп келаткан биздин бир туугандарыбызга чоң ыраазычылык. Бир топ иш алып барып атасыздар. Кээде күндө болбосо да кээде интернеттен көрүп коебуз, угуп коебуз. Ал ишиңиздерге ийгилик каалайм. Эми саламаттап, бул жерде аксакалдар баардык сунуштарды айтып кетти. Баардыгына кошулам, колдойбуз. Биз дагы өзүбүздүн деңгээлде өзүбүздүн колдоону көрсөтөбүз да. Буга чейин чын айтайын, бул иш жүрүп атканын былтыр Жусуп Абдрахмановдун эстелигине гүл койгондо уктум. Ага чейин деле уккан эмеспиз. Мен Жылкыбаев Узарбек Казыевич, Бостерден болом. Негизи кыргызмын да, чын айтайын. Анан Эмил аба айтып кетти. Бул иш-чаранын бардыгы бөлүп жарууга эмес, ушул кыргыз улутун бириктирүүгө багытташыбыз керек да. Негизги максат ошо болуш керек. Кыргыз мамлекетин, улуу кыргыз мамлекетин курууга аракет кылышыбыз керек. Ошол иш-чара багыт менен барсак, жаңылбайбыз, жолубуз да туура болот, Кудай да колдойт да. Анан саяк боюнча айтып кетсек, эми мен Бостерлик болгондон кийин саяк уруубуз саяк, улутум кыргыз деп айтып кеттим. Өзү Алматыда Казгуну бүткөм. Казак мамлекеттик университетин эл аралык мамилелер факультетин бүткөм. Ошол жерде атайын жарым жылдык курс бар эле, спецкурс, ошо Казакстандын чек аралары боюнча. Ошондо бир аксакал профессор сабак берип атып, анан бир студент сурап калды да, ошол дүйнөдө мындай чоң этностор болгон, уруулар болгон, кээ бирөө жоголуп кетти. Мисалы, сактар эмне үчүн жоголуп кетти такыр жер жүзүнөн дегенде, ал киши айтып калды, сактар жоголгон жок. Бул ар кайсы улутта, ар кайсы этноста жүрүшөт. Анын бири эң мындай айтканда тастыктоочусу бул кыргыз улутунда Саяк деген уру бар, ошолор түз сактардын тукумдары. Дегенде анан группадагы балдар менден сурап калды, саяктар билесиңби деп. Анан мен саяк десем, ошол аксакал профессор келип эки кол менен колума кармап, мен ошо улуу сактын тукумдарын кармап атам деген эсимде да. Муну айтып атканым кечээки эле жана да айтылып кетпедиби, Тагай бий деп 16-кылым деп. Эми ага чейин кыргыз каякта жүрдү эле. 2200 жылдык мамлекеттүүлүк тарыхы бар кыргыз. Анан бир 400 жылды же болбосо бир 500 жылды санап эле отурабыз. Ошондуктан мына ушул иш-чарада илимий чөйрөнүн өкүлдөрү келип отургандагы сүйүндүрөт. Бул тарыхчыларыбыз, илимпоздорубуз дагы ушуга аралашып, жанагы санжыра менен тарых илимин айкалыштырып, ошондон бир ортодо жакшы бир данектүү иш чыгаралы деп аткан сиздерге чоң ыраазычылык, ийгилик каалайм да. Ошондуктан жанагы саяк каалаган жеринде айтып айтып кетпейди. Ошо мындай айтайын деп атканым, бул байыркы тарыхтан бери келаткан ушул Кыргызстан деле эмес, Орто Азияны байырлап келаткан уруу катары белгиленет. Ошондуктан Баткенде да бар, керек болсо Самаркандда бар, Тажикстанда бар, Казакстанда бар, мына Кытайда да бар экен деп атышат, көп жерлерде бар. Эми Америкада 21-кылымда баягы көчмөндүгүбүздү кармап кетип атабыз да, Австралияда деле бар, жүрсө керек саяктарыбыз, кыргыздарыбыз жүргөн жерде. Муну айтып атканым, ошол тарых менен айкалыштырып иш алып бараткан өтө туура болду. Баарыңыздарга аманчылык каалайм, ден соолукта бололу, журтубузда тынччылык болсун, мамлекетибиз бүтүн болуп, ар дайым ушундай кыргыздын туусунун алдында ушундай ким экенибизди билип, бул санжыраны айтып кетпедим, жанагы элди бөлгөнгө эмес, элди ынтымакка чакырганга иш болуш керек. Ошол иште баратканыңарды дагы айтып кеттиңиздер, бул өтө жакшы, мен колдойм. Баарыңыздарды дагы бир рет ушу бүгүнкү иш-чара менен чын жүрөктөн куттуктайм. Рахмат. Туугандар,
Эми мына ушуну менен бүгүнкү жыйналышыбыздын биринчи бөлүгүн аяктайбыз. Мына азыр 25-30 мүнөт антрак кылып эшикке таза абадан дем алып келели. Ага чейин бул жактын Ак Сарайдын кызматкерлери Татынакай дасторконун жазыштын, эч ким эч жака кетпейт. Экинчи бөлүктө райондон келген өкүлдөр сүйлөйт, дагы тарыхчылар сүйлөйт, ырчыларыбыз келген, ырчылар сүйлөйт, ырчыларыбыз ырдап берет концерттик менен.